жакшылыктагы көп кыргыздардыга изилдөөгө чоң салым кошту да. Мен жакшылык айтып кээде айтып берем, сен биздин замандын Чохан Валихановсың депчи. Ал да 30 жашында кыргыздарды изилдеп көп нерселер жазып кеткен да. Анан бүгүнкү күндө эң кызыгы ДНКдан дагы көрүнүп атат да. Мындай аутосомный деп коет да. Бардык аталык, энелик жакты аралаштырып караганда бүгүн кыргыз менен казакты ДНКсын айырмалаганга болбойт да, мындай карагандачы. Бул канча деген кылымдар бою, 1000 эмес, бир 2-3 миң кылымдар бою мындай чырмалышып келген эл болот экен да, мындай караганда. Анан сиз деле өзүңүз айтып кетпедиңизби, баягы кыргыз менен казак баягы калмакка каршы согушканда антташкан элдерден болот да. Баягы өлсөк бир чуңкурда өлөлүк, тирүү болсок бир дөмдө бололук деп, дөбөдө бололук деп антташып ушундай чогуу жүргөн элдерден болот. Анан бүгүнкү күндө чынында айтканда ДНК менен караганда бизде өтө окшоштуктар өтө көп экен да. Мисалы аталык жактан биз эмеге биринчи аутосомный жана ДНК жактан биз жана түштүк алтайлыктарга жакын экенбиз. Андан кийин казак Карагалпакка жакын экенбиз да. Кыргыздар. Казактарда дагы казактар биринчи карагалпактар менен жакыныраак, анан кийин кыргыздар менен жакын болуп кетет экен да. Анан бүгүнкү күндө лингвистикалык жактан деле караганда бардык жактан бизде бирдей эме болуп атпайбы? Алакалар дагы эң жакын кошуна эл болгон. Туура. Мына мен да кошумча коеюн. Бул жакшылык кыргыз менен казактын тарыхы өтө окшош. Кээ бир тарыхтарда кыргызда да айтылат, Санжарада. Ошол эле баатыр, мисалы үчүн Эрешим. Билесиң да, Сарылык Эрешим. Ошол эле Эрешим Тебекелдин Эрешим, андан Салкам Жангир деп кетип атпайбы? Баягы Эрешим. Астауке, анан Астаукеден кетип атпайбы? Мына көрдүм окшол. Бул эмнени айткым келет? Мына биреки казакта Албан. Бул жарык шактын балдары Албан суаны дуулат дейт. Ошо Албандын Сары Шыбыл деген балдары бар. Ошо Сарыдан Сүйөркул Сүйменде дейт. Сүйөркулдан Шокан, Кажбанбет, Досалы, Жарты дейт. 4 шам деп коет силердечи. 4 шам. А вот Шыбылдын балдары кызыл бөрүк, коңур бөрүк дейт. Муну эгиз бала болгон үчүн баягы энеси кызыл бөрүк деп атпайбы, тигип берген да, тон тигип берген. Бирөөнүн кызыл, бирөөнүн коңур кылып тигип берген, ажырап таанысын, эл таанысын деп. Өз аты Өтөй Бетей. Жакшылык. Өтөй Бетей да, анан кызыл бөрүк, коңур бөрүк. Ушу кызыл бөрүк Кыргызстанда көпчүлүгү. Тетиги Сыкөл районунда, Ойтал жана жакын айылда кызыл бөрүктүн тукуму абдан көп. Мына көрдүңбү? Биз кыргыз казактын кандай айылдар бар, кой корлош деп айтканым ошо да. Мына бул кыргыздын менен казактын экөөнүн ортосу жакындыгы эмнеде? Бул ошол айталы силерде Таңатар Тобут дейт. Таңатардан Алыбай Толубай дейт. Алыбайды Батыр, Толубайды Жайдак дейт. Ошо Жайдактан Эсентемир карт дейт казакта. Ошо Эсентемир картайып калганда, эч жака баса албай калган, өзү аябай бай киши болгон. Аны эле биздин эле кыргыздын Эрешим баатыры. Казакта да Эрешим, баягы эле казактын Эрешим. Мен сиңе бойлой жүрөсүм. Эрешим бойлой Эрешим деп көрдүңбү? Бизде кыргызда айтат. Баягы калмакты чабам деп Эсентемирге ат сурап барып атпайбы? Ошондой айтат. Дети кулатты тандап алгын деп. Кыргызда айтат, шарп кула деп. Айырмасы шарп кошулган. Биздечи, мына көрдүң, Эсентемирге анан айтып атат. Бас байгесин эмне бересиң багам, атымды берейинчи. Бас байгеси эмне бас байге болсо калмактан түшкөн. Ошол сеники дейт да. Анан Эсентемир баягы куланы бергенден кийин, анан кийин баягы калмакты утуп Эрешимчи. Утуп анан бас байгесин берип жиберет. Бас байгеси эмне болот? Баягы баалуу байлыктар, кездеме, килем дегенде берип жиберет. Анан баягы Эсентемир акылдуу киши да.
Отырып баягы туугандар менен сүйлөшүп айтат, жок, Басбайге бул эмес болчу, Басбайге сулуу кыз болчу. Аны өзүнө алып калыптыр. Десе ошондо Эсен Темирдин айтканы бар да. Хан калп айтса кара болоду, кара калп айтса карга болоду, Басбайгени берсин деп кайра берип жиберген. Ана ошондо берген. Кыздычы. Ошондо кыздын боюнда бар экен да. Ошондо Камаша деген бала төрөлөт да. Ошол Камашадан бай жигит. Бай жигит да. Эми ушул, эмчини айтып атам, бизде деле ушул айтылат. Көрдүң мына кыргыз казактын окшоштугун. Мындай орусча айтканда баягы эме болот да. Эрешим кыргыз менен казактын ханы болгонбу? Экөө тең эле 1625-жылдарга. Көрдүңбү жакшылык? Сен билбесең билип ал. Мына ушинтип кыргыз казак жакынбыз аябай. Мына сен кыргыздын шежиресин айтып атасың, мен сага казактын шежиресин айтып берейин. Мына көрдүңбү? Ушундай Казак шежире жакшы билесиз. Мен бір ақпарат қосылам. Сіз Калмак турлы бірнеше ақпарат бердіңіз. Вообще, вот как бы, если мы берем калмаков изначально, есть такой замечательный исследователь российский Дремов, который доказал, что название калмак появилось раньше, чем сами калмыки. То есть калмаками называли людей, не принявших ислам. То есть это те люди, которые в Усть-Джуче были, на Алтае, кто перешел в ислам, они стали уже как бы обычными там кочевниками, которые уже мусульманизировались. А те, кого не перешли в ислам, они стали калмаками. Их стали называть калмаками. То есть, например, упоминания на европейских картах о калмаках есть с 14, 15, 16 веков. А калмыки на Волгу пришли только в 17 веке. То есть калмак это изначально как неверный. То есть, и когда мы говорим про героический эпос, в котором казахские батыры, кыргызские батыры борются с калмаками, это не значит, что это ойраты или калмыки. Это во многом может быть человек неверный. То есть, вот берем самый наш вот любимый источник, это Маджму ат-Таварих. Очень интересный источник, потому что там предводитель дуглатов багулистанских, Камарадин, назван калмаком. То есть, понимаете, да? Он не был ойратом, он был дуглатом, он был из Магулистана, но его назвали калмаком. То есть и все эти персонажи, они тоже могут быть просто, условно говоря, неверными в кавычках. То есть это может быть обидное прозвище, как Совок, например, сейчас. То есть, ну вот еще что-нибудь такое. Но это может быть абсолютно не иметь связи. Причем самое интересное, вот есть Тарихи Рашиди, есть Маджму ат-Таварих. В Тарихи Рашиди есть точка зрения дуглатов. Дуглаты красавчики, кыргызы плохие мусульмане. Берешь Маджму ат-Таварих, кыргызы красавчики, дуглаты плохие мусульмане. То есть как бы вот противоречие идет, да. И причем, получается, по Маджму ат-Таварих действительно кыргызы были, как бы, они были мюридами в суфийском ордене Ишкия. То есть они были мусульманами, то есть их нельзя считать плохими мусульманами с этой точки зрения. И вот последнее, что по калмакам можно добавить, есть такой субэтнос среди кыргызов сарт-калмак. Большинство их считают, что это вот люди калмыки, ойраты, поэтому их не любят. Ну, всяко там эпос, все-таки враги калмаки. Были первоначальные генетические исследования, была издана статья по сарт-калмакам, и она всех удивила. То есть, оказывается, сарт-калмаки больше похожи на кыргызов, чем на калмаков, ойратов, чем на вот эти племена, на калмыков и на ойратов. То есть, потом мы начали копать, безусловно, здесь нужно еще более глубокие исследования сделать, но в составе этих сарт-калмаков есть Кипчак, Жидигер, Солто, такие рода, которые есть у кыргызов. То есть на самом деле, если мы проведем еще глубинные исследования этого подрода, там были только предварительные исследования на самом деле, но они уже показали, что это типичные кыргызы. Сейчас же мы, в принципе, мне кажется, если проведем глубинные исследования, то мы увидим, что это типичные кыргызы. Просто они были в подчинении у калмыков, а потом как бы обрели такую кличку. То есть, но калмыками они по происхождению не являются. Так что тут как бы очень много загадок с помощью генетики мы сможем разрешить вообще и поставить точку в этих спорах о происхождении того или иного племени. Мен жанагы дагы айтып кете турган нерсе, бизде жана 111 кыргыздын эмеси базада бар деп эдикпи. Анан көбүнчөсү ал жерде ушу оң канаттан көбүрөөк А дегене тагайдан. Анан сол канаттан бир аз бар, аста сол канаттан, анан ичкиликтен аз болуп атат да. Анан ошондуктан мындайча караганда биз азыр көрүп аткан бардык эле ушу бир атага барып кошулуп атат да. Биз бирок болжолдуу түрдө бул бир 2000 жылдын ичинде бир атага кошулат деген болжолду айтып атабыз да, анткени бүгүнкү күндөгү жана маалымат бизге эме бере албайт да. А жана биг Y чоңураак тестти берсек,
анда анық болот дачы. Анық көрө алабыз да, мисалы ошол эле бир Бостонду, Кыпчакты, Сару, Кушчу, Найман, биякта Сарбагыш бардыгы ушундай келип, кайсы жерден бир ата кошулат. Ушундай кыргыздын этногенезине багы чоң мындай ачылыштарды жасай турган нерсе болуп атат да бүгүнчү. Жакшылык, бул Казакстанда шежире деп эл кызыгабы? Почти все как бы интересуются шежире. Безусловно, вот как бы самим людям интересно, потому что на самом деле, ну, обычно у нас интерес к шежире просыпается после 30 лет. Когда женился, когда у тебя дети, когда ты понимаешь, что ты вот как бы не просто тут на земле ходишь, а у тебя дети, и тебе им нужно что-то передать, и вообще, что как бы у тебя есть предки, и ты как бы имеешь конкретные корни. И, соответственно, вот тогда начинают бегать по шежире. Иногда часто не успевают, потому что у нас старики умирают, например, и может шежире потеряться. И, в принципе, безусловно, мне кажется, санжира, шежире, их нужно вообще создавать институт по изучению и санжира, и шежире. Потому что это очень глубинная традиция, и она очень часто подтверждается фактологически, генетическим путем. При том, что еще надо сказать, что часто, вот, наверное, и в Кыргызстане это тоже есть, вообще люди, ну, власти, они боятся так называемого трайбализма. Что вот это шежире, оно раскалывает, оно там вносит сумятицу, кто вот тут настоящий, кто не настоящий. Это абсолютно, мне кажется, ненужная вещь. Во-первых, часто путают шежире, то есть трайбализм. Классический трайбализм, он не существует ни в Казахстане, ни в Кыргызстане. Существует, условно говоря, родственность, клановость, но это не трайбализм. Трайбализм — это когда ты реально живешь в родовом обществе. Тогда трайбализм есть. Сейчас мы живем уже в нормальном индустриальном обществе, и трайбализма нету. И интерес к шежире — это не попытка расколоть нацию, это всего лишь интерес своими корнями. При этом, вот я не знаю, насчет кыргызов тут тоже нужно проводить исследования. Мы провели исследования аутосомных маркеров у казахов. И взяли, условно говоря, адайцев с запада, найманов с востока, аргынов с севера, дулатов с юга. Аутосомно эти все рода, да, они отличаются по мужской линии, но аутосомно они одинаковые. То есть есть единый генетический портрет казахский. Он примерно, то есть это коктейль, который имеет столько-то процентов такого-то, столько-то процентов Азии, столько-то процентов Европы, и он одинаковый вне зависимости от региона. То есть, соответственно, в общегенетическом портрете эти рода не отличаются. Я, скорее всего, думаю, что и у кыргызов будет то же самое. То есть, безусловно, это нужно провести, проверить. К сожалению, у нас аутосомных маркеры заказали только 2 кыргыза, и как бы 2 человека — это не показатель. Но если провести большую работу именно по исследованию аутосомных маркеров разных кыргызских родов, мне кажется, я как бы больше чем уверен, что покажет генетическое единство кыргызов. То есть, и тем более мы знаем, что, условно говоря, есть хорошее исследование Баязита Юнусбаева про тюркские народы. Он датировал время последнего смешения, когда этнос уже стал генетически гомогенным, то есть генетически единым. Для кыргызов это генетическое единство, то есть до этого они вбирали себе какие-то элементы из соседних племен, там кипчакские, могульские. 14 век — это когда уже все, кыргызы стали единым этническим этносом, то есть смесь произошла, и в том виде, в котором это уже в аутосомных маркерах, они уже не меняются. И, соответственно, я думаю, уверен, что, в принципе, по аутосомным маркерам представители разных кыргызских родов, они не будут отличаться сильно. Бұл жақшылық мындай да. Қазақ қырғыздың негізі мен ойлап жүрем, санжираны іздеп қарап жүрем өзімдағы. Бірақ мен санжиршы емесмін. Бұл қырғыз қазақтың түбі терең да, абдан терең. Мына сілер айтып отпайсың, қазақта айтады. Түгел сөздің түбі бір, түп атасы майқы би дейді. Ол қазақта 2 майқы би болған. Көсем майқы, шешен майқы дейді. Шу майқыдан Бақтияр, Бақтиярдан Ойсул деп таратасыңар. Ойсулдан, мысалы үшін, Абақ, андан Ақсақал, Жансақал, андан Айдаралы, андан Қарашби, андан Байдыбек деп атасыңар. Және Шымкентте 21 метр Байдыбек не істелігі тұрбай, түп атасы Байдыбекте көрініп атады да, Байдыбек би. Бұл болжаммен 1360-1380 жыл төлеген кіші ұқсайды. Мұны қантып есептейсің? Сол тағырақ керек та. Анткені біз Қырғызда гевір санжыралардың ата тегі біз тақ біздікіше. Біреуін алып сала албайсың, біреуін қоша албайсың да. Мұна мен сіздердің резілдеп бағап көрдім. Мысалы, Төле биді алалы. Жаныс да, Жаныс Төле би. Şu Төле би, атасы Алыбек, анатасы Құдайберді, анатасы Қожамберді, меніңше. Анатасы Жайылқамыс, Жайылқамыстың атасы Жанту,
жантудан жаныс. Жаныс болса, баяғы жаныс, шымыр, ботпай, сықым деп отпай, бұлар дулаттың баласы. Дулат болса, жарықшақтың баласы. Жарықшақ Байдыбектің баласы. Ушуну 30 жашынан эсептеп көрсөң, 1380 жылдарға чакылет экен да. Жанагы Байдыбектин Чимкентте коюлган эстелиги жылы дагы так келет да. Мына ушундай тактап коюш керек. Жана силер Сергели деп атпайсыңарбы? Сергели деп. Мына ушул жерден дагы баягы мына мисалы үчүн айтып атпайбызбы? Мына баягы силер Ойсул дейт. Ойсул деген жоголуп кетти. Уйсул эле болуп, анан аягында Уйсун болуп калып калды. Ойсулдун 30 баласы болгондо, жана Өтөп, Төбөкө, Абдыраман, Турумбет, Сырымбет, Арыстан Баатыр дегендерчи. Бул жанагы кайсы Жаныбек экен, Жаныбек хандын тушунда Сырымбеттин аялы Жезбике деп коет. Бул баягы кийим тиккен аял болгон да. Анан Жаныбек ошого жакшы көрүп калып, аны алтын кайшы берген. Жана алтын кайшылы Жезбике деп калган да. Ошонун жанына Ойсул Бораш Баатыр барып жүргөн. Барып жүрүп, жана Жаныбектин кызын, жалгыз кызы болгон Жаныбек, ошону жакшы көрүп калат бири-бирин. Жакшы көрүп калып, анан баягы бой кошуп койгондо кыздын боюнда болуп калат да. Ошондон Жаныбек Ойсулга менин кызым турмушка чыгабы, Ойсул менин шылдыңдап кетти деп, анан өч алуу максатын ойлоп, анан тойго чакырган да. Бүт Ойсулду тойго чакырган. Ошого Ойсулга тойго барбай калган Арыстан Баатыр менен Турумбет барбай калды да. Анан ошол жерден бардыгын өлтүрдү. Жаныбек баарын өлтүрдү. Анан жанагы кызы төрөгөндө, жанагы алтын кайшылы Сырымбеттин аялына берип атпайбы? Ме, багып алгыла. Силердин урпак депчи. Бул көңүрдек. Жанагы уулдырык, ак көңүрдек деп айтып атпайбы? Мына ошо ак көңүрдөктөн элток, жанток деп коет силерде. Ошо жантоктун көшет, андан кыргызалы дейт да. Ошондон Каранай Баатыр, Жанкелди Баатыр, Жанкелдide Маңлай Баатырлар чыккан, белгилүү кишилер чыккан. Көрдүңбү? Мен айтканым ушу да. Это вот, мне кажется, это хорошая книжка была Заира Садибекова. Вот вы как бы очень похожи, вот то, что рассказали. Жанагы Байдыбек деп атпайсыңарбы? Ошо Байдыбек. Кийинки кыргызда айтып жүрөт, бул Дулат, Албан Сулан Дулат деген энеси кыргыз деп жүрөт. Мен ошол жерден айтып коеюн. Кыргыздарга деле. Жок, бул кыргыз эмес. Бул Домалак деп коет. Домалакты Байдыбек алган. Ал анын аты көп. Айша, Жупар, ар кандай айтылат. Домалак деп коет, Домалак эне дейт да. Бул чыныгы казактар. Бул Жарыкшактын балдары. Жана Жарыкшак деп койгону баягы биринчи Байбиче Байдыбектин аялы. Бул төрөп калса балдарыма мураскар болот деп кошакка тепкен. Тепкенде бала өлбөй калган Жарыкшак. Жарыкшак деп койгон ошол да. Албан Сулат, Дулатты кыргыз деп жүрүшөт. Урматтуу замандаштар, кыргыз эмес, бул чыныгы эле казактар. Казак. Анда туура айтып коюш керек. Санжыранды силе баягы улатын деп созо берген болбойт, чыныгы казактар. Мага бир казак туугандар келип сурап калды. Турсукбек ошо кыргыздар айтып атат Албан Сулан Дулат. Мен бир тойдо отуруп айттым, андай эмес. Далилдеп бердим да. Аган тааныш болбосун. Албан Сулан Дулат казактар. Бирок Суландын бекарыс токарыс Абылгазы деп коет. Абылгазы бул Суландын экинчи аялынын баласы. Бул Багыш урусунан, кыргыздын. Ошон үчүн Абылгазы деп, кийин Абылгазынын тукуму Багыш урусу болуп калган, кыргызча эле. Айтылат да, көрдүңбү? Кыргыз менен казактын окшоштугу да. Улай берсең. Эми сиздин сөзүңүзгө баягы аралчы болуп, бүгүнкү күндө биз эгерде Манас эпосунда эле карасакчы, ошол жерде бүт уруулардын баары аттары аталганда, баардык казактын уруулары бар, баардык кыргыздын уруулары менен кошо элечи. Анан баягы 60 уруу алаш деп айтылат да. Бул демек бул кыргыз менен казактын баягы түпкүрүндө ушундай этногенезинде бир баягы мындайча айтканда ымаласы өтө зор болгон көрсөк болот да. Ошондой эле бүгүнкү күндө ДНК менен биз көрүп аткан көрсөк деле ошол жерде мисалы кыргыздарга өтө жакын казактарда уруулар бар да. Ошол эле казактарда уруулар кыргыздардан
мындай аталык жактан жакындыктар дагы чыгат да, ошондой. мен сөзүңө кошулуп коеюн. Бул жанагы биз жанагы алты алаш деп атпайбызбы? Ошо алты алаштын ичине кара кыргыз деп коет, алшын. Ошо алшын негизи Кыдырбай, Садырбай. Кыдырбай, Садырбай деп коет. Бул кыргыздар Кыдырбайдан жана ак сыйык, кожо сыйык деп атпайбы? Жана Таңатар, Тобут депчи. Ошонун баары кыргыз, кара кыргыз дечи, алшын деп койчу да. Мына жана сен айтканың туура, ошол аралаш да. Анан маселен жанагы проект боюнча дагы айта кетсек, биз баштаган проект, биз буну эмне үчүн Кыргызстан байыркы скиф хандарынын урпактарынын өлкөсү деген аталышты айтып атабыз. Бул деген биз Кыргызстанды дүйнөгө таанытууда дагы бул байыркы скифтердин маданиятын, ошол бүгүнкү күнгө чейин сактап келген маданияты бар, музыкасы бар, этнографиясы бар. Мына ушуга дүйнөдө кызыкчылыкты жаратууга да мүмкүнчүлүк жаралат да. Ошондуктан мен бул сапар биздин өкмөткө да кайрылдым. Ушул маселеге көңүл буруп койгула, биздин окумуштуулардын, тарыхчылардын, лингвисттер болобу, музыканттар болобу ушул маселеге көңүл буруп, бул скифтер, бул баягы бренд катары биз колдонсок, биздин туризмге дагы өтө чоң мааниси бар да. Эгерде мисалы кыргыздарды дүйнөгө таанытуу албетте бул кымбат нерсе да. Ал эми скифтерди дүйнөгө таанытууга өтө деле, скиф десең түшүнөт да, анткени илгерки Геродоттун жазууларынан скифтер ким экенин бүт дүйнө эли билет да. Эгер ошолордун бүгүнкү күндөгү аталык жактан урпактары кыргыздар экен десе, анда багы дүйнөдө туристтерде чоң кызыкчылык жаралат да. Ошо скифтердин маданияты сакталды болду экенби, кандай болду экен деп кыргыздардан ушундай изденүү ушу Кыргызстанга туризмди өнүктүргөнгө жардам берет да. Я бы еще хотел добавить, вы сказали про Байдибека вообще. Это тоже очень интересная история на самом деле. Вот, к сожалению, наверное, один из немногих казахских эмиров и предков казахских родов, который не был зафиксирован в письменных источниках, это Байдибек. И, соответственно, вопросы по нему вообще огромные. То есть он нигде не зафиксирован в письменных источниках. И мы провели большое исследование потомков Байдибека. То есть брали исследования албанов, суанов, шапрашты, саруйсун, там, дулаты разных родов, подродов. И в принципе генетически показалось, что действительно этот человек существовал. И когда он стоит памятник, это действительно человек был. И он реальный человек. То есть Шежире здесь полностью генетически подтвердилось. И наш президент, в принципе, тоже является его потомком. И Дулаты, и Толеби, и многие другие известные личности с юга Кыргызстана действительно являются потомками этого человека. То есть генетика здесь позволяет, как говорится, приоткрыть завесу тогда, когда молчат архивы. Архивов нету, но генетика позволяет это увидеть. Поэтому как бы по Байдибеку вот такая ситуация. Если брать вот тоже, как раз вы рассказали легенду про Бураша, это очень интересная легенда. Она, та же самая легенда, есть у татар, башкир и нагайцев. То есть это Амет, сын Исы, то есть Ойсыл, Иса, это вот примерно то же самое, просто немножко трансформировалось. И та же самая история с ханом Женебеком, с его дочерью, это все один и тот же сюжет. Просто каждый как бы уже когда разделились, раскололись, каждый уже от себя там начал добавлять, кто-то там добавил Алтын Кайшылы Байбише, кто-то добавил еще что-то. Ну, на самом деле, действительно, эта легенда, она имеет место быть, скорее всего, она была в реальностью. И когда мы тестировали потомков вот как раз-таки Бураша, они тоже генетически между собой совпадают. То есть это, в принципе, легенда тоже подтверждается. То есть мне кажется, любую легенду вообще у кыргызов, у казахов генетически всегда можно проверить. То есть берем потомков, смотрим, и даже иногда, ну, бывают разные случаи. То есть вот, например, есть там жиены, ну, у вас, наверное, тоже жиен называется, да? То есть приходит человек, оставляет потомство, кто этот человек был, откуда, вот просто неизвестно. А здесь мы четко уже видим, что этот жиен, они пришли вот оттуда, этим родственники. Кроме того, например, по племени Аргын у нас была большая статья, у казахов до начала генетических исследований было 14 вариантов происхождения племени Аргын. То есть каждый, кто куда выводил, кто на Кавказ, кто в Дальний Восток, кто монголам, кто к джунгарам, кто к басмылам. 14 версий. Когда
провели тестирование, оказалось, что 12 из них просто тупо не подтверждаются. Они все, то есть они все, их откинули, потому что генетически они не подтверждаются. Есть две версии, которые остались, что, ну, первая версия это то, что Аргын это антропоним, имя человека, а кто он был дальше, мы не знаем. То есть это вот как бы основано на Шижире. Вторая версия, что это племя Аргу, которое жило возле Тараза. И, да. То есть эти две версии, они имеют право на существование, потому что это как бы генетически они как раз тяготеют к этому региону. Но дальше еще, конечно, при накоплении больших данных мы увидим как бы больше, мне кажется, результатов. Здесь же также стоит ответить, что по кыргызам. На самом деле кыргызов исследовали массу, больше 1000 человек исследовали. Но большая проблема европейцев и американцев была в том, что они не фиксировали родоплеменную принадлежность, не фиксировали санжира. И для них все кыргызы, кыргыз-1, кыргыз-2, кыргыз-3. То есть это как бы неправильный подход. Самый правильный подход – это тестировать с учетом санжира. Действительно, больше 1000 человек тестировалось в общем, но по санжирам только 110 человек, как сказал Кубан. То есть мы как раз подходим с исторической точки зрения. Потому что если мы подойдем с исторической точки зрения, мы гораздо больше узнаем, чем просто если мы будем их называть кыргызами. Байдыбек деп атпайсың ба? Байдыбек сенің түп атаңар болып па? Мен ойлаймын, ушул Байдыбек чындыгында эле бул тарыхта болгон киши. Эмне үчүн дебейсиң бе? Анткени жанагы Ойсулду Жаныбек кырганда бул Жанастын аялы Жупар Ысты деген баласын алып Байдыбекке барат дейт. Жалманбеттин аялы Ошактын алып барат. Анан тиги Шапрашты Шапраш деп коет, тиги Жарымбеттин аялы Шапраштын апарат деп атпайбы. Ушунун баары эле Байдыбектин тегерегинде болуп атат. Анткени Байдыбек ошондо күчтүү турган, ошо качып барганда барган дейт. А бир вариантында 3 аял тең эле ошол эле Ысты, Ошакты, Шапрашты Байдыбектин балдары катары берилет. Ошон үчүн Байдыбек болгон. Жана сен айтып Бораш би деп атпайсыңбы? Бораш би бул Кыдырбайдын кызына калган кыргыз. Жанагы Бакы сыйык, Султан сыйык, Кыдыр сыйык деп жерден тараганыңар ошондон чыгат да. Эми аяк сөзүңөр убакыт болуп калды, бир корутунду чыгарып койсоңор өзүңөр. Биз сизге чоң рахмат. Бизди ушу студияга чакырып, маалымат бергенге, мүмкүнчүлүк бергениңиздерге. Биз мындан ары бул долбоорду улантабыз. Жакшылык Сабитов мырза менен мындан ары ушу изилдөөлөрдү, кыргыздарды изилдөөнү, анан бул Жакшылыктын дагы бир айткан эмеси бар да. Американын окумуштуулары миллиондогон долларларды коротуп, ошол тетиги Минусинскийден, Тувадан, тиги Уралдан сөөктөрдү казып, ошолордун ДНК-сын аныктап чыгарып атат. Анан чыгарса эле кыргыздар чыгып калат да. Вот анан кыргыздар ушунчалык эмесиңер, эми алар 99% жумушту жасап койду, эми 1% жумуш калды, ошону биз өзүбүз аткарып коелук деп атабыз. Анан мен бул жерде студиядан чоң ыраазычылыкты билдирип кетем. Жакшылыкка бизге ушундай илимий жактан жардам берип аткан. Көмөк берип аткан. Рахмат. Мен да бир жерде Жакшылык абдан ыраазы болуп турам саган. Иште ийгилик болсун. Дайыма кыргыз казак ынтымакта, биримдикте болуп жүрсүн. Биздин талашып ташча турган эчтекебиз жок. Келсең коноксуң. Мына монтип отурабыз күлүп жайнап. Дайыма ылайым эле. Элибизде тынчтык болсун, биримдик болсун. Кубан саган да рахмат ушинтип келип, кыргыздар үчүн күйүп, кыргыздардын түп тамырын издеп атканыңар бул да жакшы жана деп ойлоймун. Иштериңерде ийгилик болсун, бардык жакшылыктар болсун. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжара программасын аяктайбыз. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.